Бүтүн Кыргызстан. Чыныгы элдик партия. Ушул жылдын 12-май күнү саат 14:00дө Ордолуу Ош шаарында Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери, Жогорку Кеңештин депутаты Адахан Кимсанбаевич Мадумаров жана депутаттар Эмил Токтошов, Алишер Эрбаев, Гуля Кожогулова жана Айгүл Айдарова «Билим берүүнүн көйгөйү» аттуу темада мугалимдер менен талкуу болот. Ушул эле күнү 16:00дө «Мезгил өтпөйт, биз өтөбүз» долбоорунун негизинде жаштар менен жолугушуу өтөт. Дареги: Ош шаары, Рыспай Абдыкадыров атындагы филармония. Урматтуу Баткен облусунун Лейлек районунун тургундары жана коноктору, ушул жылдын 10-май күнү саат 16:00дө Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери, Жогорку Кеңештин депутаты Адахан Кимсанбаевич Мадумаров жана депутаттар Эмил Токтошов, Алишер Эрбаев, Гуля Кожогулова жана Айгүл Айдарова Разаков шаарында жайгашкан Лейлек райондук маданият үйүндө Лейлек районунун тургундары менен жолугушат. 11-май күнү 14:00дө Лейлек районунун Кулунду айылынын жашоочулары менен Кулунду маданият үйүндө жолугушат. Бүйүр кызыткан суроолоруңуздар болсо, эл өкүлдөрүнө узатып, жооп алып кетиңиздер.